Ошо, айымдар, баарыңыздар бактылуу болуңуздар, ийгиликтүү болуңуздар. Анан бизде трансформация курсунун слайды барбы? Слайд чыгарып берсеңиздер, мен азыр айтып өтөйүн эмнеге. Анткени трансформация курсунда окугандар, колуңуздарды көтөрүп койсоңуздар, неважно кайсыл поток, просто окугандар. Анткени биз азыр разбор жасаганда ошол жактагы практикалар менен иштеш керек болот. Эгерде сиздер сөзүн билбесеңиздер, эмне деп айтканды билбесеңиздер, анда эмне айтыш кыйын да. Термин керек бизге, терминдерди колдонобуз. Биздин легендарлуу, чындыгында бүгүнкү күндө легендарлуу курсубузду бүгүн сиздерге сунуштайбыз. Трансформация курсунда окуп, абдан сонун ийгилик жараткан айымдар биздин арабызда бар, кем эмес. Биз ойлойбуз, мен окусам эле аябай миллионер болом. Нет, миллионер болбосок дагы, келечекте жашоодо миллионерлерди, мындайча айтканда, уже даярдайбыз да. Бир ай окуу, бир ай достук бүткөн соң, трансформация курсунда баардык биздин жашообузга керектүү нерселер бар. Мен айтып атпаймынбы, биринчи өзүмдүн жашоомду өзгөрттүм, өзүм колдондум, анан ошол нерсени элге берип баштадым. Бул дагы болсо Кудайымдын буйругу, анткени мен ойлогон эмесмин, именно мен берем деп. Ишенесиздерби, мен эки адамдын алдында сүйлөй албаган адам болчумун. Рас. Ушунчалык жабык, Кундуз айткандай, ушунчалык бактысыз аял болчумун. Бул 1000% чындык. Бирок трансформация курсуна жоопкерчиликти эч качан бербейбиз, жоопкерчиликти өзүбүзгө алабыз. Сиздер да айтышыңыздар мүмкүн да, азыр мен курсту жасап койсом эле баары жакшы болуп кетет. Да, баары жакшы болот, эгерде сиз жоопкерчиликти колуңузга алсаңыз. Бизде сопровождение деп коебуз, суроо жооп, сурооңуздарды берген сайын эмне кылыш керек, и бул практиканы эмне кылам, бул жерден ким менен иштейм, эмнеге, кандай деп айтам, бул жерде кандай кылышым керек деген суроолор абдан көп болот. Анткени мен өзүм практика 2018-жылы Мастер Кит методикасын сатып алып, бир суроомо бир жылда араң жооп алгам, бир суроого. Ошондо мен айткам, сопровождение обязательно, сопровождение керек экен деп. Сопровожденияны биз абдан жакшы колдонобуз. Бизде постоянно кураторлор сиздер менен чогуу иштешет, ага өзүнчө акча төлөбөйсүздөр, группанын ичинде эле. И андан сырткары мен да сиздер менен суроо жоопко чыгып турам. И кураторлор 24/7, байкуштар укташпайт, эс албайт. Ретрит этегинде сиздер менен ретрит өткөрөбүз, именно окугандар үчүн да жандуу жолугушуу болот курс учурунда, именно ушул 14-потокто. Анан мини разбор жасаганды үйрөнөсүздөр. И дал ушундай мини разборду мен азыр сиздерге сезимдериңиздер менен иштегенди көрсөтөм. Сезимдер менен иштеп жашоону өзгөртсө болот деп уктуңуздар беле? Да, болобу? Ишенесиздерби ошого? Ишенебиз, э? Да. Так, давайте анда азыр мындай кылабыз, мындайча айтканда, даярданабыз. Жашоону өзгөрткөнгө даярданыш үчүн, практиканы жасаш үчүн да. И биз каалаган процесс ради процесса жөн эле жасай берип кереги жок. Андан эмне алам? Мисалы, азыр мен сиздерге мини разбор жасаганды үйрөтөм, бөлөм баарыңыздарды башка башка кылып да. И ошол жасап жаткан учурда жөн эле жасай бербейбиз. Сиз ал мини разборду эмне үчүн жасап атасыз? Мисалы, бул жака фигура болуп чыктыңыздарбы? Мисалы, бул айым чыктыбы бул жака да? Өзүнүн максатын коюп чыгат. Өзү эмне алгысы келет? Өзүнүн максатын коет. Бирөөнүн жашоосун өзгөртпөйт бирөө. Эгерде ниет коюп бул жака чыкса, трансформация болгондо дал ошол ниетине, максатына жетет. Жетпесе дагы жакындайт да. Ошон үчүн азыр разбор жасап жаткан учурда, жасаардын алдында сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн максатыңыздарды ойлонуңуздар. Анан, пожалуйста, максатты өзүңүздөр үчүн коюңуздар. Жана мен башында айттым го, мен балдарымды жөн эле ойлоно бериптирмин. Өзүмдү ойлонбогондон кийин балдарымды ойлонгонум бесполезно да, туурабы? Мен жокмун, балдарымды ойлонгонум менен бесполезно, туурабы? Ошон үчүн мен бактылуу болушум керек экен. Мен өзүмдү ойлошум керек экен. Мен өзүмдү жакшы көрүшүм керек экен. Ошондо күйөөм мени жакшы көрөт экен. Ошондо мен чөйрө мени жакшы көрөт экен. Эгерде мен өзүмдү жакшы көрбөсөм, анда мени эч ким жакшы көрбөйт экен, туурабы? Ошон үчүн, айымдар жана мырзалар, фокусту өзүңүздөргө коюңуздар. Максатты өзүңүздөрдөн баштаңыздар. Мисалы, бул мырза айтып атпайбы, кыздарымдын эртеңки келечегине. Чейин бутума туруп алгым келет. Кыздарыңыз үчүн бутунда турбаңыз, кыздарыңыз бутунда өзү эле туруп алат. Сиз өзүңүз үчүн бутуңузга туруңуз. Өзүңүзгө болгон ишенич менен өзүңүзгө ошол акчаны өзүңүз үчүн табыңыз. А балаңызга деле кийимди эмне үчүн алып бересиз? Өзүңүз үчүн алып бересиз, туурабы? Чтобы сизге жалоба кылбаш үчүн, күндө келип кийим алып бер дебеш үчүн да. Так, давайте анда азыр үчтөн бөлүнүңүздөр. Курс жөнүндө толук маалымат берейин анда. Трансформация курсунда сиздер эмне менен иштейсиздер? Трансформация курсунда сиздер биринчиден энергия менен иштейсиздер, то есть энергиянын туура кетиши жөнүндө. Ал иерархия закону. Иерархия закону деген эмне? Бул биз үй бүлөдө өзүбүздүн иерархиябызды сактабайбыз. Атабызга ата болуп алабыз, апабызга апа болуп алабыз, аларды башкарып баштайбыз, алардан акылдуу болуп баштайбыз. Күйөөбүзгө күйөө болуп алабыз. Ошондой айымдар барбы? Вот именно иерархияны ошол жактан сурайбыз, ошол жактан ордуна келтиребиз. Ушул сыяктуу көптөгөн капачылык, таарыныч, лоялдуулук, баардык өз өзүнчө сабактар берилген. Сабактар 25-апрелде башталат. Баасы 10 000 сом. Эгерде бүгүн катталам десеңиздер, анда 40%, 6000 сомдон катталсаңыздар болот. Эгерде катталуучуларга биз бул жактан шарт түзүп, сиздерге тиги кире беришке менеджерлерди отургузуп койгонбуз, барып ошол жактан катталсаңыздар болот да. Да, кичине акырыныраак отуралы. Азыр болсо баарыбыз туруп, үч үчтөн бөлүнүп, разбор баштайбыз, туурабы? А трансформация курсу 25-апрелде башталат, бир ай болот. Бир ай болуп, дагы бир ай дагы силерде сопровожденияда сакталат да. Анан бир айдын ичинде курс ортологондо сиздер менен Заткан Жусупова жандуу жолугушуп, чайканада разбор, практикаларды кылат. Анан бир ай бүткөндөн кийин ретритте тоого чыгасыңыздар. Ретритке тоого чыгып, ушинтип жандуу кураторлор силерди WhatsAppтан 30дан, 40тан бөлүп алып иштешет күнү түнү. 5 сааттан бири бириңер менен разбор жасаганды үйрөнөсүңөр. Ушинтип бир жолу жооп берет психолог, эки жолу жооп берет, бирок өмүр бою силер психолог менен жүрө албайсыздар да. Өзүңөр менен иштешкенди, сезгенди үйрөнүшүңүздөр керек. Бул психологиянын алипеси кыргыз тилинде, эне тилинде жеткиликтүү. Мен деле орус тилинен, орустардан, казактардан окуп жүрөм, бирок мен орус мектепти бүтсөм дагы, кыргызча окуганда жүрөгүмө жетти да, чынын айтканда. Андан кийинкиси бул өзүңөр уккандай эле 200 миңдик, 150 миңдик курстар бар, бирок бул эң башаты алипе ушундан башталат. Өзүңө өзүң психолог болуп, разбор жасаганды үйрөнүшүң керек. Ызаткан эже жандуу 3 сааттан отурат силер менен суроо жооп кылып, башында, ортосунда, аягында. Ортосунда жандуу жолугушуу Бишкекте болот. Андан сырткары курс бүткөндөн кийин ретритте, тоодо. Мурун биз выпускнойлорду чайкана, кафеде кылчубуз, а бул ирет мына күн жылып калды, ретрит кылып атабыз да. И курс окугандар гана барыш керек, себеби дегенде ошол айымдар түшүнөт, ошол мырзалар түшүнөт. Бизде жолдош экөө окугандар бар, отдельный группага кош деп секреттердин кураторлорго жазышат. Кураторлор 24 саат бою сиздер менен суроо жооп кылат. И плюс Ызаткан эже менен дагы суроо жооптор болот каналда, Телеграм каналда болот. Курс жаздырылган, практикаларда КТРКнын радиосунда жаздырылган, 50дөй практика, медитация бар. Бул жакта сабактар жаздырылган. Андан кийинкиси ошо сопровождение бүт ичинде камтылган. Силер 500 сом, 1000 сом бронь таштап, бул жакта бейджик кийген айымдарга 25ине чейин бөлүп төлөсөңөр, миллиондук практикалар плюс мини курс силерге белекке болот. А эгерде жок, кыйналып атам, 6000 мен үчүн кыйын десеңиздер дагы, 5-майга чейин бөлүп төлөөсү каралган. 1000 сомдон, 2000 сомдон броньдоп, бөлүп төлөсөңүздөр болот. Бирок полный төлөгөндөргө бизде ошондой бонустар бар. Курс 6000 турат. 6000ге эмне келет? Бир көйнөк келет же бир чайканага киргенде эле 2000 сомго отуруп тамак ичебиз, туурабы? Анан эгерде өзүм менен иштейм, бул нерсе мага керек десеңиздер, плюс ушинтип биздин чөйрөгө кошулгуңуздар келсе Заткан эже менен, анда трансформация 14-поток. 14-поток бул канча, 4 жылдан бери окулуп келаткан курс. Анан мини разбор жасаганды үйрөнөсүздөр, жандуу жолугушуу. Именно ушул потокто ортосунда жолугушуу кылып атабыз да чайканада. Анан өзүңөр окуп баштагандан кийин, анан жандуу келгенде ошол суроолоруңорду бере аласыздар жандуу. Андан сырткары ичинде ошол темалардын баардыгы бар, жаздырылган профессионалдуу түрдө оператор менен Заткан эженин сабактары и плюс медитация, практикалар. Башында каршылыктар болот, ошон үчүн кураторлор. Эки экиден бөлүнүп, шерик болуп окуп аткандар барбы? Эки экиден напарник болуп бөлүнүп, жолугуп алып, практикаларды үйрөнүп, туурабы? Чын айтып атамбы? Ооба, шерик деп коет. Шериктен көбүрөөк үйрөнөсүздөр да. Мындайча айтканда, окуп аткан, курста окуп аткан айым менен экөөң жолугуп алып, төртөөңөр WhatsApp группа ачып алып, анан 5 сааттан разбор кылып отурасыздар. Түшүндүңүздөрбү? Вот, дагы суроо барбы? Куратор сопровождать этет. Кураторлор бар, ооба. Бизде Кыргызстанда, Ошто, Баткенде, Көлдө кураторлор бар, ошолор менен сопровождение кылабыз. Азыр практика. Сопровождение онлайн. Онлайн. Онлайн сопровождение. Онлайн сопровождение. Азыр разбор кылалыбы? Да, келиңиздер анда. Келиңиздер. Давайте үч үчтөн бөлүнүңүздөр. Үч үчтөн бөлүнөбүз дагы. Активный бололу, келге, энергичный болуш керек, э. Бул жака жакын келип алсаңыздар да болот, батпасаңыздар. Үч үчтөн бөлүнүп, мисалы, мына үчүңүздөр, үчөөңүздөр да тегеректеп туруңуздар да. Кураторлор, жардам бергенге аракет кылгыла. Ага, азыр мындай кылабыз: үч адамдын бирөөнө разбор жасайсыздар азыр, бирок үчөөңөр тең алганга аракет кылгыла да. Аялы менен күйөөсү болсо, бир группада болгонго болбойт, башка башка болгула. Бир туугандар, кошуналар, достор, тааныштар бир группада болгонго болбойт, бөлүнгүлө. Акырын, тихо. Кызы менен апасы бир группада болгонго болбойт, башка болосуздар да. Жакындар бир группада болгонго болбойт, башка башка болобуз да. Эми караңыздар, үч адамдан бир адам, колуңуздарды көтөрүңүздөр. Үч адамдан бир эле адам, үчөөнөн бирөө эле колун көтөрөт да. Тихо. Биз азыр ушул колун көтөргөн бир группада үч адам, үч адамдан бир адамга разбор жасайбыз. Колун көтөргөн адам азыр өзүнө разбор жасайт. Мен айтып турам, сиздер ошону жасайсыздар. И колун көтөргөн адам азыр жанындагы бир адамды өзү деп белгилейт, бирок айтпайт, атын дагы айтпайт, кайсы адам экенин дагы айтпайт да. Жанындагы бир адамды өзү деп белгилейт. Бир адамды запросу, каалоосу, максаты, мисалы, үй, машина, ден соолук. Мисалы, сиз бул жакты өзүңүз деп белгилейсиз. Атыңыз ким? Бул жакты Ырыскүл деп белгилейсиз. Түшүнүп атабызбы? Түшүнүктүүбү? Үч адам да, жанындагы адамды ким экенин айтпайт, бирок да карап туруп эле «Сен булсуң» деп да айтпайт, просто эле карап туруп эле «Сен булсуң» деп эле айтып коет ичинен, сыртынан эмес. Себеби мен иштейт да, мен Ырыскүл турбайм, эмне деп айтышым керек экен деп белгилейт. Анын жанындагы адамды максаты деп белгилейт. Ишенесиздерби, биз бирөөнү караганда эле ошол адамдын сезимине дароо кирип кетебиз. Мисалы, тойго, бир жака барганда башкача болуп келесиздер го. Силер башка бирөөнүн энергиясын алып алып, көтөрүп келесиздер үйгө. Биз аны бирөө өзүбүз байкаган эмеспиз. Ага, терең дем алып, демибизди чыгарабыз дагы, именно бул айым, жаныңыздардагы айым мырза белгилеген фигуралар, ушул фигураны сезесиздер. Мисалы, белгилеңиздер, мени карабаңыздар, белгилеп атасыздар, э. Мисалы, сиз бул жакты Ырыскүл деп белгиледиңиз, бул жакты максатыңыз деп белгиледиңиз, туурабы? Эми сиз ошол фигурасыз, биринчи фигура. Экинчи фигура, сиз максатысыз. Терең дем алып, демибизди чыгарабыз, сезебиз. Эгерде ал адамдардын көңүлдөрү айланып, ыйлагысы келип, кускусу келип, таарынып, коркуп аткан болсо, дал ошол коркуу сезимдери, таарынычтары максатына жеткенге тоскоол болуп аткан болот. Блок дароо эле, именно ошол фигуралар бизге блокторду айтып беришет. Окуган окуучулар билет, сезе алат. Биз трансформация курсунда ортосунда жолугуу болуп атып атпайбызбы жандуу. Ошондо мен өзүм сиздер менен жолугуп, дагы кантип жасаш керек, терең дагы үйрөтөм. Азыр сиздерде билим болбогондуктан сезбешиңиздер мүмкүн. Ал эми сезимди күчөтүш үчүн билим алыш керек. А мен бүгүн сиздерге болгону билимимди эле берип атам. Фигурада белгиледикпи? Колубузду кайчылаштырбайбыз, пожалуйста, колуңарды кайчылаштырбагыла, бутуңарды кайчылаштырбагыла. Эгерде колу бутубузду кайчылаштырган болсок, анда биздин денебиз сезет, мээбиз сезбейт, дене сезет. Ага, кимде кандай сезимдер пайда болду? Бири бириңиздерге айтып баштасаңыздар болот. Мисалы, сиз биринчи фигурасыз да, биринчи белгилеген фигурадан сураңыз. Сиз эмне сезип атасыз деп жанындагы фигурадан. Да. Оң көзүм ооруп атат, анан башым ооруп атат, эмнегедир. Оң жагым дедиби, демек ата менен. Ага, баш оору дагы, сизчи? Азыр сезимдер эле билинген жок. Мындай адамдар бир сөздөрдү айта берет да, бирок ошол сөздөрдү өзүбүз чечмелеп алышыбыз керек. Мисалы, машина жөнүндө айтса, сизге машинага тиешелүү эмнелер болгон? Айтып атпайсыңарбы, машиналар өтөт. Кимдики, сиздикиби? Сиз машинага тиешелүү эмне бар? Вот, пожалуйста. Ошону сиз живой эле экен. Ошол учурда коркуп калган болушуңуз мүмкүн сиз. Да. Бул жакта азыр айтып атпайбы, да. Ошол именно адамдардын айткан сөздөрүн эле өзүңүздөр чечмелей беришиңиздер керек да. Дароо эмне жөнүндө айтып атканын. Бул жактагы оң жагын айтып атат. Атаңыз жөнүндө эмне боль бар? Ага. Да, эми бул сиз да, бул сиздин максатыңыз. Анын аркасындагы причина, ну, эми причинаны эле кайра ата деп белгилеп алсаңыз болот. Мисалы, сиз атаңыздын фигурасы болуңуз. Эми үчүнчү фигураны причина деп белгилейбиз. Ал эми үчүнчү фигура өзүбүз болобуз. Хорошо? Мисалы, бул жак айтып атат да, ата деп. Ата оң жактарыбыз ооруса, демек биздин апа оң жагыбыз болсо, демек биздин атабызга тиешелүү. Демек ата менен иштеш керек. Сол жак болсо апага тиешелүү болот. Башыңыз ооруйбу? Ага, баш ооругандан башка дагы сурай бериңиз. Дагы кандай немелер бар, белгилер бар азыр? Сиз атаңыз болуңуз дагы, бул кызыңызга караңыз. Сиздин максатыңызга тоскоол болгон сиздин атаңыздан калган боль экен да. Фигуралар бири-бирине болгон сезимдерин сурасаңыздар болот. Биякты караганда, мисалы, өзүңүздүн фигураңыз, бул эми албетте ал татаал да. Дароо эле түшүнүктүү боло бербейт. Апага болгон боль бар экен да. Айттыңызбы? Да, атаңызды кой бериңиз. Курста барсыз да. Причина. Бул жак причина болду азыр. Мен причина кылып койдум. Жок, биз азыр бул жака жасап атпайбызбы? Сиз азыр да апа деп туруп, апаны кучактап, апанын сүйүүсүн сезиш керек. Бизди апабыз кучактаган эмес да. Бериңиз сүйүү. Кантиңиздер? Аха, кантиңиздер? Максатыңыз үй эле, э? Бул жактан эмне болду дейсиз? Аха. Бул азыр кимдин запрос? Сиздикиби? Бияктыкы, э? Кандайдыр бир мындай жүрөк оору бар да, боль бар. Кимдин алдында? Мен аябай мындай жүрөгүм мондай дүпөйл болуп кеттим да азырчы. О, терең дем алып демиңизди чыгарыңызчы. Да. Причина. Давайте сиз причина болуңуз, сиз максат болуңуз, э? Причина. Бул жакты көрөгөн караганда сиз бул эже болуңуз. Бул жак причина болсун. Бул жак бол. Ачкыңызды алып коюңуз. Бул жакты караганда кандай сезимдер пайда болду сизде? Аялсызбы, эркексизби? Аял. Апаңызга айта турган сөздөрүңүздү айтыңыз. Апаңыз барбы? Колуңузду түшүрүңүз. Айтыңыз, апаңызга айта турган сөздөрдү айтыңыз. Бул жака. Да, айткыла. Максатыңыз эмне эле? Диагнозуңуз эмне? Стоп, бул тек. Давайте сиз ата тек болуңуз, сиз эне тек болуңуз. Ата тегим, эне тегим, мага сиздерден энергия, сүйүү керек деп, аларды ата тектен, эне тектен сүйүү алганга аракет кылыңыз. Сиздин ар бир каныңыз, сустав, бул эмне, канда. Эми именно ошол суставка, канга ата тектен, эне тектен энергия жетишпейт да, слаб. Хорошо, сиз очкиңизди алыңыз. Мага сиздерден сүйүү, энергия керек. Сиздер фигурага кириңиздер. Мени көргөндө, мени көргөндө мен Жок, мен сустав дегенди уже түшүнөм да, билем да. Мен сиздерге оңой эле айтып атам да, причинасын айтпай эле мен уже, я все знаю, болуп атпайбы. Бул причина көрбөй атат. Көрбөй атам, ошол немеден келбей атпайбы, тектен энергия да. Бул жер ысыган, айтылбаган сөздөр бар. Хорошо, давайте сиз ата тек, эне тек деңиз дагы, бул жакты эне тек, бул жак ата тек, экөөнү чогуу кучактаңыз, сезиңиз, сезимдерге көңүл бурабыз. Моюнун кучактаңыз. Антип. Мен жана сиз айткандай эме болдум да, анан эжекеге таасир этип атат да, бул эжекеде эчтеке жок. А бул жак эмне болуп атат? Мен болуп атам. Да. Анан бул баягы причина деп коет го, анан эч кандай таасир жок болуп атат. Анан мен өзүмдү түшүнөмүн да. Максатыңыз эмне эле? Мурунку өз калыбыма мындай жакшы, мындай ички жан дүйнөм тынчтанды. Да, давайте сиз бул жактын фигурасы болуңуз, сиз причина болуңуз. Колуңузду түшүрүңүздөр. Сиз аялсызбы, эркексизби? Аял. Аял да. Сезимдериңизди айтасыз, э? Энергетический аял жана энергетический эркек боло беребиз да. Ата энеңиз барбы? Өзүмдүн мамам, бирок экинчи атымдык боюнда өскөнмүн да. Состоянияңыз качандан баштап ушундай баштаган? Өзүңүз атаңыз каякта? Өзүмдүн атам каза болуп калган. Мен туалетте эле. Мен каза болгондон кийин 25 күндөн кийин төрөлүп турдум да. Сиздин состоянияңыз качан өзгөрдү? Меники кичинекейимден эле баягы. Все понятно. Ата болуңуз. Атаңыз өзүңүз биологиялык ата болуңуз да. Өмүрбек атасы да. Керек, дем алып чыгарыңыз. Дем алып, дем чыгарганда өзүңүзгө жардам беребиз. Өмүрбек ата болуңуз. Атаңызга айтып атам. Мен сизди көргөн эмесмин. Бүгүнкү күнгө чейин сизди издеп келем. Бүгүнкү чейин сизди издеп келем. Сизди таппай келем. Сизди таппай келем. Эрте кеткен да, каза болгонбу? 27 жашында. Каза болгон. Сиз мени таштап кеттиңиз. Мен сизге капамын. Мен сизге капамын. Да. Ыйлагыңыз келсе, ыйлаңыз, чыгарыңыз. Анча караган. Да, закончим. Хорошо? Барып атаңызды кучактап, чувство кетишиңиз керек да, сиз атаңызды жүрөсүз. Макулбу? Все, арка жака бир мындай эле, анан бүтүрөбүз, э? Да. Азыр 5 мүнөттөн кийин бүтүрөбүз. Азыр баардыгына мүмкүн неме эмес. Да, эгерде сиздер курска келсеңиздер, мен ал жактан дагы кеңири үйрөтөм. Бирок биринчи жолу келгенде эле ушунча сезимдер, жанатан бери мен байкап атам. Ыйлап, сезимдер ачылбадыбы? Бул уже хорошо. Сезбей аткандар да бар да араңыздарда. Туурабы? Алар полный мээ көлдүн баардыгын жаап, үстүн сулуулап, баары жакшы деп койгон да. Азаматсыздар. Сезимди сезгендер колуңуздарды көтөрүп коюңуздарчы. Сезгендер. Да, молодцы, уже жакшы. Так, давайте анда. Акчага разбор кылалы, э? Хорошо. Ким акчалуу болгусу келет? Мынча көп. Хорошо, значит, баарыбызга акча керек. Бирок акча кайсы учурда бизге келбейт? Акчаны өзүбүздөн жогору коюп алганда. Акчаны ата кылып алабыз, апа кылып алабыз, ошол учурда бизге келбейт. Так, баарыбыз тең терең дем алып, демибизди чыгарабыз, анткени азыр эле ыйладык, эмоциябызды көтөрдүк, бирөөнүн поле сине кирип чыктык да. Бирөөнүн поле синен кантип чыкса болот? Терең дем алып, демибизди чыгарып эле, «Мен өзүммүн» деп коебуз. Все, мен өзүм, менин атым Узаткан. Все, болду, чыгып кетебиз. Так, давайте анда акча боюнча суроого. Так, мындайынан барайын суроолорго. Бул жакта бир миллионер бар, бирок камерага тартпагыла, э. Бир сөздү уккум келип атат. Каякта кетип калды? Ладно, так. Менен келдиңиз бүгүн? Сабак алайын экен. Сабак алайын. Аха, эмне боюнча? Акча. Каякта иштейсиз? Ролама. Акча алгыңыз келеби? Канча сумма? Ушул жерде, иштеген жеримде. Жашоодо кандай, миллионер болгуңуз келеби? Ишенесизби миллионер болгонуңузга өзүңүз? Буюрса. Ишенесиз, а? Молодец. Так, жаш балдарыбызга көбүрөөк, давайте эркектерге кылабыз. Келиңиз, атыңыз ким? Саламатсызбы, Орозбек. Бүгүн эмне максат менен келдиңиз? Сиз менен келдиби? Келинчегим бар. Финансылык максат коюп келдик биз. Жүрүңүз. Эркектердин результаттары аябай сонун болот, ишенесиздерби? Келиңиз, бул жака отуруңуз. Атыңыз ким? Орозбек. Орозбек мырза, акча боюнча кандай запрос менен келдиңиз бүгүн? Негизи буга чейин бир жыл мурун мен дос балдарым менен бизнес ачкан болчумун. Баары жакшы болуп, уже доход ко чыгып баштагам да, өзүм ойлогончу. Анан почему то туруп туруп резко эле баары, билбейм, блок барбы ал суммагачы, жакшы сумма келгенде өзүмөн өзүм эле кое берип койдум да ал нерсеничи. Андан кийин башка тармактарда да азыр аракет кылып жүрөм. Азыркы учурда бизнесиңиз барбы? Азыр мен окуп атам, мен эменики, трейдинг окуп атам. Ал жакта практика болуп атат. Анан келинчегим экөөбүз торт жасап, үйдөн ошону баштап атабыз. Бизнес, э? Бизнестен канча сумма тапкыңыз келет? Баягы эфирдериңерден көрүп калдым мен, үч эсе депчи. Мурункусу 200 болчу, азыр ошол 600гө. 600 000, э? 600 000ди каяка жумшайбыз? 600 000ди өзүмө, ошо жашообузду өзгөрткөнгө. Мисалы? Мисалы, ата энемди мен эмеге, умрага жибергим келет, кажыга. Ошол. Жакшы ниет. Өзүм саякаттап, үй бүлөм менен. Үйүңүз барбы? Үйүбүз бар, ооба. Хорошо. Так, давайте тез тез кыймылдайлы. Бизде жарым саат эле убакыт калдыбы? 1 саат 10 мүнөтүбүз барбы? Капа болбосоңуздар, мен окуп жүргөн окуучуларды чыгарайын, эртерээк болсун, э. Давайте, Азиз айым, келиңиз. Эмнеге Азиз айымды чыгарып атам? Азиз айым нолдон бүгүнкү күндө 5 миллионго чыккан айым, ишенесиздерби? Келиңиз, бир фигура болуңуз. Сиз ниет кылыңыз, э. Ниеттин күчү керемет. Биздин элибизде бекеринен ушул сөз айтылган эмес. Ниет кылсак эле Жаратканым бизге бере берет экен да, түрдүү жолдор менен. Адамдар келет, договор түзөт, партнерлор табылат. Дайыма намаз окуйсузбу? Мындай чөгөлөп эле намаз окуп аткан немем, ушундай чөгөлөп алып эле намаз окугум келип атат да. Азырчы прям ушундай сажда кылгым келип атат да. Да, азаматсыз. Да, прям сон. Ох. Прям намаз окуп атканда көп ыйлайсызбы, ушундай болот окшойт, э? Дуба кылып атканда ошодо мен прям ыйлап намаз окугум келип атат да прям. Ага, давайте дагы бир фигура чыгабыз. Сизде азыр кандай сезимдер? Менде мындай качаться этип атам эки жака, бирок мындай жарыктык. Анан эмнегедир бир фигуранын алдында мен өзүм күнөөлүү сезип атам, башым. Хорошо. Келиңиз сиз. Да, курста окуп өзү менен иштеген адамдын сезимдери ачылат да. Анан ушундайды да тез жардам бере алабыз да бири бирибизгечи. Биз азыр баарыбыз тең Орозбек мырзага кызмат кылабыз да. Бул фигура келди. Бул фигура келгенде сизде кандай сезимдер пайда болду? Жүрөгүм калтырап баштады, дрожь болуп. Ыйлагым келип атат. Ыйлаңыз да. Ыйлагыбыз келгенде ыйлашыбыз керек да. Чыгарышыбыз керек. Кичинекейибизден балдарды ыйлаба дейбиз го, ошентип тыюу салбашыбыз керек да, наоборот чыгып жеңилдеш керек. Апаңыз барбы? Барбы? Аха. Келгин. Бека. А, келбейм дейсиңби? Хорошо. Хорошо, келгиле. Аха. Фигура арка жакты карап калбадыбы? И бул жактагычы. Бул деген биз жашоо алды жакта да, а биздин арка жакта, арка жагыбыз менен басканда кантип басабыз? Сөзсүз түрдө бир жыгылам мен, чалынам. Ошол сыяктуу эле биз эгерде жашообузда фокусубуз, биздин оюбузда кандайдыр бир арка жактан чечилбеген суроолор болсо, бизнесте дагы арка жагыбыз менен басабыз, анан жыгылабыз. Ошо менен бизнестен дагы, жашоодон дагы чалынабыз. Бул фигурага кандай сезимдер пайда болду? Келгенде прям вообще калчылдап атам, артты карап алдым. Артта мага какой-то таяныч бар экен да, ошол адам мага жетишпейт. Ошон үчүн мен ата болуп атат. Атаңыз барбы? Атаңыздын аты ким? Ага, сизде кандай сезимдер? Менде бир аз жүрөгүм дүкүлдөп атат, тамагымда бир нерсе турат. Ага. Бул фигураны караганда прям калчылдап калат, артты караганда успокаиваюсь. Калчылдап коркуу, э? Муздап. Эмне деп айткыңыз келип атат бул фигурага? Мен сени көргүм келбейт. Айтыңыз, ата, мен сизди көргүм келбейт. Ата, мен сизди көргүм келбейт. Чындыгы реалдуу жашообузда атабызды жакшы көрүп эле көргүбүз келет. Просто ичибизден кайсы бир учурда бир нерсе калып калат да. И ошол биздин бүгүнкү жашоодо келе берет да. Тем более эркек бала. Айта бериңиз, айткыңыз келген сөздөрдү. Ата, мен сизден поддержканы күтөм. Сиз мага поддержка берип атасыз. Жүрөгүм аябай ооруп. Атадан колдоо жетишпейт, анан сүйүү дагы толук жетишпейт окшойт. Мындай курсак ачкан сезим болуп атат. Ооба, ошондой. Ушу атам колдосо эле мен аябай эмекем бат чыгат экенмин, үстү болот. Бат кетет, э, алдыга. Аябай муздак болуп атат, мне любви не хватает атадан. Атадан. Эркелеткен, Да, айта бериңиз, айта бериңиз, да. Эркелеткен жетишпейт экен, сүйүү жетишпейт экен. Ата жакшы көрөт, бирок баягы «Бала, мен сени жакшы көрөм, балам, мен сага ишенем» деген сөздөр жетишпейт экен. Да, атаңыз жөнүндө эмне деп айтасыз? Атам, эчтеке деп айта албайм, жакшы көрөм, мамилебиз жакшы. Мындай «Балам, мен сага ишенем, азаматсың, только вперед» деп айтпайт да ата, э? Сыймыктанып турат ар бир жеткишке. Сыймыктанабы? Хорошо. Мен бул жакты жакшы көрүп атам, жакын жакшы көрүп атам, бирок сүйлөгүм келбей эле да, сүйлөгүм келбей эле, бирок жүрөгүмдөн жакшы көрүп атам. Колдоо жетишпей, колдой албайсыз, э? Сүйлөгүм келбей эле да. Айткыңыз келбей эле. Хорошо, полегчало. Мен өзүмдүн сол колум муздап атат. Сол жагыңар? Сол колум аябай муздап атат, сол колум талып атат. Муну жакшы көрүп атам, бирок айткым келбейт экен да. Жүрөгүмдөн жакшы көрөм, элжирейм, бирок сыртыма чыгарып айткым келбейт экен. Да, айтып көрүңүзчү, уулум, уулум. Уулум. Мен сени жакшы көрөм. Мен сени жакшы көрөм. Мен сага ишенем. Мен сага ишенем. Мен өзүмдүн жакшы көргөнүмдү. Мен өзүмдүн жакшы көргөнүмдү. Сыртыма чыгарып айткан эмесмин. Сыртыма чыгарып айткан эмесмин. Бирок менин сага болгон аталык сүйүүм. Бирок менин сага болгон аталык сүйүүм. Чексиз. Чексиз. Мен сага ишенем, уулум. Мен сага ишенем, уулум. Сенин колуңдан баары келет. Сенин колуңдан баары келет. Сен эми өзүң каалаган бизнести ачып. Сен эми өзүң каалаган бизнести ачып. Өзүң каалаган максатыңа жетсең болот. Өзүң каалаган максатыңа жетсең болот. Ушул сөздөр, э? Мен өзүмө чакыргым келет. Кел, балам. Кел, балам. Да, мен сага Кел, балам, мен сага ишенем. Сиз канттыңыз? Оң жагым вообще уюп калды да, полный прям муз болуп катып калды да, такыр. Да, сиз да барыңыз жака. Сиз эркек баласыз да, атаңызга жакыныраак болушуңуз керек да. Хорошо, сиз бул жака кошулуп сезиңиз да, атанын сүйүүсүн сезиңиз, мейлиби? Баары келет, баары келет, баары келет, сенин колуңдан баары келет. Мен сени ушунчалык жакшы көрөм. Мен сени менен сыймыктанам, балам. Мен сени ушунчалык жакшы көрөм. Мен сени жүрөгүмдүн түбүнөн жакшы көрөм. Мен сени менен сыймыктанам. Мен сени менен ушунчалык сыймыктанам. Сенин колуңдан баары келет. Сенин колуңдан баары келет. Мен сенин аркаңдамын. Мен сени ушунчалык жакшы көрөм. Мен сен жактамын. Мен сени дайыма колдойм. Мен сага дайыма ишенем. Мен сени менен сыймыктанам. Сен эркексиң, сен күчтүүсүң, сен эрктүүсүң, сен чечкинсиң. Канттыңыз сиз? Орозбек мырзанын фигурасындасыз. Ошол «Сенин колуңан баары келет» деген сөз эле жетишпеген экен. Азыр аябай өзүмө уверенный сезип калдым да, колуман баары келет депчи. Сонун да. Акчанын фигурасы 600 000. Мен могу учуп атканда, анан бул сөздөрдү угуп, мындай кое берди, бирок до конца эмес да, бир аз кое берди да оң жагын. Хорошо, сиз? Мен бактылуу болуп калдым. Бактылуу, э? Да, жеңилдеп калдым. Да, балаңыз айтып атпайбы, ата энемди умрага жөнөтөм да. Балдарыбыз жакшылыкка жетсе, бизге пайдасы сөзсүз түрдө тиет да. Сиз бул жакты дагы бир аз кучактап турсаңыз болот. Сиздин өзүңүздө кандай сезимдер пайда болду? Башында жүрөк кысылып аткан, азыр бир аз жеңилдеген. Жеңилдик да. Атаңыз менен көп убакыт өткөрүңүз, атаңызга ыраазычылык айтыңыз, атаңызга дайыма, атаңыз менен кеңешиңиз, атаңыздан акыл сураңыз, мейлиби? Апаңыз менен эмес, атаңыздан акыл көбүрөөк сураңыз. Макул. Мейлиби? Макул. Рахмат, отуруңуз.